Адамдынчы акыркы жагы эсепке алынат. Дейт, амалдар акыркысына. Дүйнөдөн кайтып атканда дагы акыркысы эсептелинет, жан берип атканда дагы акыркысы эсептелинет, амалдар дагы акыркысы, намаздын эң акыркысы эсептелинет. Намазды аябай жакшы окудуңуз да, акырында гана кичине жел чыгып кетти. Эмне болду буяка? Эчтеке болгон жок, жок, эчтеке. Канап кетти, эчтеке. Баарды орозону аябай жакшы кармап келди, ойбой, укмуш, куран, тияк, баардыгы жакшы болуп келди. Бир мүнөт калганда ачып алды да. Эмне болду буяка? Азыр мен айтам, көп сөздү узартпайын. Акыркы мезгилде азыр кыймылдабай, жакшы ниет кылып турайын. Шайтан бизди ар кандай алаксытат. Ошон үчүн, иншалла, биринчи баарыбыз, мен дагы тооба кылайын, сиз дагы тооба кылыңыз. Эмнеге тооба? Пайгамбарыбыздын мээнетин жашообузда максат кылбаган үчүн тооба. Тооба кылдыкпы, иншалла? Себеби, туугандар, канча жашообуз, Кудай билет. Көрүп атабыз, күн сайын жаназа. Мына бүгүн эле жаназа окуп келдик, бүгүн эле кеч. Күн сайын жаназа, жаназа, жаназа болгондо дагы адамдын акылына сыйбай турган. Кечээ эле жүрөт эле го, өлүп калды. Билесиздерби, мурдачы 2 күн, 3 күн таасирленип жүрчү элек адам өлүп калгандачы. Азыр 2 саатка деле жетпей калды биздин таасирибиз. Адам өлдү, бүттү, эчтеке эмес, жөн эле жүргөндөй. Сабак ала турган, кам жей турган, акыретке даярданган бир түркүк боло турган. Мына ушуну да, туугандар, шайтандын немеси. Ошон үчүн сактаныш үчүн мечитти бекем кармайлы, жамаатты бекем кармайлы, Алланын жолуна чыгайлы. Жөндөн жөн эмес, туугандар. Канча жашообуз, Кудай билет калган. Бирок ушуга бир бекем ниетчи, ниеттен күчтүүрөөгү хам азым деп коет да. Ошо азымды 51% кылып коелу. Кудай кааласа, амал кылбасак да.